Кыргызстан Мадумаров. Урматтуу төрага, урматтуу кесиптештер, ушул талкуу башталганда эле мен сунуштадым эле бул мыйзамды четке кагуу жөнүндө. Бирок суроо жооп болуп алсын дедик, маселе жок, суроо жооптор болду. Бирок аягында дагы эле тастыкталып атат да. Мыйзамдын кээ бир беренелери эмес, мыйзамдын идеологиясы, мыйзамдын концепциясы жат. Мыйзамдын концепциясы коомчулукка мындай бир пайда келтирчү маселе эмес да. Мен дагы бир жолу эскертип айтам, бизде 65% калкыбыз айыл жергесинде жашайт. Могул жердеки тийиштүү маселелердин көпчүлүгү ошол айыл жергесиндеки көп балалуу энелерге, баатыр энелерге, үч баладан ашык балдары бар энелерге, бийик тоолуу аймактардагы жашаган жашоочулар жөнүндө сөз кетип баратат. Бизде, урматтуу кесиптештер, көңүл буруңуздар, жакшы бир принцип бар го: төө сурасаң, тай аласың дегендей кылып. Булардын мыйзамдын концепциясы төө сурап келип атат. Анан макул, эми төө болбосо дагы тай алып тургулачы десе, азыр биз кубанып кетебиз дагы, макул деп добуш берип жиберебиз. Бул тактикалык жактан туура эмес, болбойт. Мыйзамдын идеологиясын кайрадан карап чыгышсын булар. Мен айтайын, бул жанакы кээ бир депутаттардын талабы эмес, бул конституциянын талабы. Азыр могу төраганын орун басары, урматтуу биздин кызыбыз дагы айтпадыбы: конституциянын 44-беренеси боюнча пенсия дагы, жөлөк пул дагы, баардык социалдык төлөмдөр эң керектелүүчү куржундан кем болбоого тийиш деп конституцияда жазылып турат. А булар 2000 сомдон 3000 сомго көтөрүп коебуз десе, ура деп, баягы мүйүздүү болобуз деп кулактан айрылабыз, туугандар. Ошондуктан ошол пенсионерлердин, жалпы жашоочулардын талабын эске алуу менен мен баягы башындагы сунушумду кайрадан кайталап киргизем. Биринчи сунуш катарында добушка коюңуз: бул мыйзамды четке кагышыбыз керек. Ошондой анан тийиштүү өзгөртүү түзөтүүлөр менен жаңы мыйзам долбоору катарында. Анын үстүнө бул мыйзамды азыркы өкмөт, кабинет министрлери киргизип аткан жок, муну алтынчы чакырылыштагы депутаттар киргизип кеткен. Андан бери заман өзгөрдү. Урматтуу төрага, төрайым, добушка койсоңуз. Азыр мына Тазабек Икрамов мырзанын берген суроосуна туура эмес жооп берип койдуңуз. Андай будуңчаң кылбагыла. Эгерде пенсионер каза болуп калса, анын пенсиясын баласы алат. Бул өмүрүндө болгон эмес, болбойт дагы, болбойт. А жанакы атасын жоготуп алды дегендей кылып балага берип аткан бул жөлөк пул. Экөөнүн эки башка жагы: социалдык жөлөк пул башка, пенсия башка. Ошон үчүн пенсиянын кору өзүнчө кармалат. Бирок туура эмес кылдыңар аны дагы мамлекеттик бюджетке кошуп салып, консолидированный бюджет кылып. Ошондуктан, урматтуу депутаттар, каза болуп калган депутаттын пенсиясын башка эч ким ала албайт, анын байбичеси да ала албайт. Ушинтип эле айтышыңар керек, мыйзам боюнча андай жок. Анан эки үч сунуш келип түштү, ошону добушка койсоңуздар, рахмат.